Эките контейнер болгон, узундугу 12,5дан 25 метр, үстү арка эле. Ошол боюнча күйүп калды. Эч бир тыйын дагы жардам берген жок да. Мурда сатылган да, 2021-жылдан бери иштебейт. Карбыз алып келет эле, коон алып келет эле жазында. Кышында май алып келип сатат элем, силетир сатат элек, ар кандай да эми. Колго кирген нерсени алып келип сатат элек. Жалпы чыгым мурда 1,5 миллион кеткен да буга. Асты подвал болгон, вагон узун, вагон бирөөнүн узундугу 12,5 метр да. 25 метр нар жагында магазин болгон, запчасть магазин. Айтканбыз, губернаторго барганбыз, акимге барганбыз, кайтылганбыз. МЧС жазып кеткен да, ущерб жазып кеткен. Ущербти канча деп жазып кеткен? Ущербти бул жерде МЧС вагон күйдү, нар жакта магазини күйдү, үстү арка эле деп МЧС жазып кеткен. Ошондо 1,5 миң, 1,5 миллион болгон да ошондо. Ошентип жазып кеткен. Губернатор билсе, акими билсе, айыл өкмөт билсе, анан дагы ким билиш керек? Биздин үнүбүз жетпей атат да. 2021-жылдан бери иштебейт. Ошол головнойдо уруш болгондон бери ошол саттырбай койгон да. Ошол вагон пустой болгон, контейнер. Ошол магазинде буюмдар, товар болгон атуу немелерге гана төлөнүп берилген экен да, жекешкелер. Ошол мезгилде соода саттык жүргүзүп жаткан болгон болсо, ичинде күйүп кеткен товарлар үчүн. Ал жерде магазини болгон, бирок ошол 14, 17 сентябрь күндөрү баягы окуя болгон мезгилде андан алдыңыраак ошол магазинде товар болгон эмес экен. Ал жерде ущербтин суммасы сиздер эме кылганда, мына магазиндин имаратыга 703 000 сом, ошол эле мезгилде эки контейнерге 300 000 сом болуп, миллион сомдон ашыгыраак эмелер болуп атат да. Ошо буюрса, мына ущерб чыгымдар төлөнгөн мезгилде ушул ущерб төлөнүп берилет. Президент келсе, президентке жаман көрүнөт деген ойду болгон да эми. Сурадым мен, неге краскаладыңар десем, бизге Баткенден жоготтон приказ болду, краскала деди, краскалап койдук деди. Ошо боюнча турат. Мен азыр 15те неберем бар, төрт балам бар, 15 неберем бар. Жашоо керек да бизге деле. Каяка кетебиз, эч жака кете албайбыз.